Ассаламу алейкум тез кабардын біздің биздин бүгін бүгүн сіздерге сиздерге дагы сатыла тұрған үй тууралуу маалымат беребиз Аталған үй қарасу районының телман айылында жайгашкан дал ушул жол ош қарасу жолы. жолу ош қарасу суу менен сиздер қарасу базарына көздей баратканыңыздарда Бұл жақта телман деген айыл бар телман айылында мына ушул россия деген заправканы жақсы билесиздер мына ушул заправкадан сол тарабына бұрылып киресиздер Жолдың сол тарабына бурылып кіріп, дал ә, жол менен түз барып, ә, сол жақтағы 5-ші көшеге бурылып кіресіздер. Мына ошантип, ә, дал ошол асфальт жолдан бурылып келгенден кейін ә, 5-ші көшеден сол тарапқа бурыласыздар. Егерде тигі жақтан есептеп тұрған болсақ, ә, 2-ші көше, ал асфальт жақтан болсы, 5-ші көшеден сол жаққа бурылып, ә, 100 метрде шыққаныңызда ә, ә, да түстегі туш мен бул үйдүн чек араларын көрсөтүп коен бул жагы мына ошол коңшунун суу түшө турган слифи турат ә, жашыл туникенин арткы бурчу ошол жерден бүтөт ал эми бул жагы болсо мына ушул коңшу ә, менен турган дарбазанын ортосундагы туникенин бурчунан ә, бүтөт үйдүн алдында таза суу грант бар көрүп турасыздар ал эми эшиктин алды болсо лотоктолгон арыгы жылда чаппайсыздар латокты тазалап койсоңуздар болот үйдүн ээси менин жанымда салам алейкум үйдү сата Сатуға сатууга коюп А, бұл көчөнүн аты кандай мундузбаев тилебалды көчөсү эмундузбаев көші. көчөсүнүн жыйырманчы номердегі үйі сатуға коюлууда жашыл түсті, дарбаза жашыл түсті, дуалдағы дагы жашыл түстө терезелери пластик көріп турасыздар так эмесе баштайбыз үйді ичине кирип ички бөлмөлөрү короо жайлары бойынша толық маалыматтарды алып берели так жер аянты канча сотик беш жарым сотик Бұл жарым сотик бул коңшу менен чек ара кандай болду бетон наркы ичи коңшунун жериби же нейтралкабы ичи кошн бул жерди көтөрүп да жер забор болот экен демек бул жагы ушул чек ара ушул балондор турган жердеги ушул бетондон чек арасы екен. так үй канча комнат төрт комнат э төрткома үй алдында гүлдөр калабы кетеби кетет сүйлөшсөчү так анда үйлөрдүн үйдүн ичине кирип бир сыйра бөлмөлөрүн дагы көрсөтүп өтөлү бул жерде пластик эшиктен кирип барабыз биринчи бөлмөсү бул веранда экен э ооба верандасы бул жерде көрүп турасыздар потолок ушул мурунку стилдеги салынган жыгачтан салынды. так мунун астында эмне бар подвал барбы Подвал бар компот сампот койгонго подвал бар жайкы сөөрү бул жерди көрүп турасыздар салкын отуруп тамактанганга эс алганга штордын арқасында не бар Штеке жоқ? па так жүк жия турганбы жүк жыя турган арқада орындығы дағы бар екен бұл жер мына ушул верандасы тағыраға айван болды. так үйдің барлық бөлмөлөрүнүн эшиктери пластиктен экенин көрүп турасыздар мен эми ме ушул коридордан бірінші бөлмеге оң жаққа бұрылып кире турган болсам бұл жерде Чақан бөлме бар екен бұл жер қандай телевизор көріп отырасыздар же детскийби детский жас балалар отура турган жаш балдар мультфильм көріп мобул оюнчуктарды ойной жер екен а демек так бул жерде эки терезеси бар бири көчө жакка караган бири болсо мына ушул дарбозадан киргендеги ә, терезесі. Бұл бөлмөнүн узунтурасы канча қанша, жарымга 3 чыгабы об О, эки жарымга үч болсо керек эки ә? экиге үч болсо керек э узкийраак экен экиге үч бул бөлмөсү бул бөлмөсү ге 3 болду көрүп турасыздар ушул ә, белине чейин 1 метрден ашығырақ, көк түстө кызыл потолок мына кадимки көрүп турган потолок андан кейін ушул эле бөлмөдөн дагы түз кире турган болсок бул жакта дагы бир бөлмө тагыраагы спальный да бул жак э ооба спальный бул жак уктоочу бөлмө жол жакка караган эки пластик терезеси бар уктоочу бөлмөнүн светин жандырайлы дубалдын түсү жашыл люстранын түсү дагы жашыл мына ушундай бул жердин узунтурасы канча бир төрт жарымга беш чыгабы ооба төрткө беш болсо керек төрткө беш примерно андан да көбүрөөктөй көрүнөт так бул уктоочу бөлмөсү болду жашыл түстө экен пардасы дагы люстрасы дагы дубалы саат дагы жашыл дүшл түстө экен жада калса бул уктоочу бөлмөсү болду андан кийин бул жактан чыгып кийинки дагы бир бөлмөсү тагыраагы конок бөлмөсү менен дагы тааныштырып өтөлү бул жака чыккандан кийин тушта эшиктен чоң эшиктен киргенден кийин тушта биз айтып жаткан мына ушул чоң бөлмөсү так бул зал канча эми узунтурасы алтыга 6 төрт экен э узуну узун тиги жакта эми жүк жыя турган текчеси да бар экен а? бул жактагы зал ат жашыл түстөгү дуалға шол түс берилиптир штор дагы мына ошондой потолок e, дагы жыгач шфонер серванттар кетеби ооба булар кетет бардығы булар кетет саат бардығы кетет так бул бөлмөнүн узунтурасы ушул алтыга ә, төрт жарым примерно бул ушул эң негизги чоң ә, зал бөлмөсү болду так зал бөлмөсү болду андан кийин биз бул жактан чыгып ә, айбанды айттык ә, үй боюнча бүт маалыматтарды көрүп өттүңүздөр эми биз үйдүн короо жайына дагы чыгайлы бул сөрү эмне кыласыз муну кетеби ахмат жасаганбы буну так анда эмесе улантабыз эшиктин алдына шебен төгүп коюптурсуз бул баягы садиктегиге окшотуп шиналарды коюп туруп ичине гүл эгип заборду дагы түскө берип коюптур так беш жарым сотик дедиңиз э оба мен мына ушул үйдүн артындагы бир бош жайды дагы көрсөтүп коеюн бул жакта үйдүн арт жагында мына көрүп турасыздар бош орындық бар бул жерге чакан летний душевой кылып койсо болобу септик казып туруп летний душевой кылып болот бул жерде тоокана бар экен эки этаж ичинде канаттуулар бар экен тандыр өзгөчө изумрудный түстө тандырдын жанында дагы очок кир жуучу унаа так бул жер кандай эми кухня да бул жер кухнясы ә, тамак же турган дагы жер бар экен кааласаңар суерде отуруп ичесиңер кааласаңар стол столда отуруп ичсе болот бул жер мына ушундай чакан ашкана так бияка үч очок батабы батат батат а мына немелердин буюмдардын баарын алып салып туруп мына ушул жерге үч очокту батырып туруп мынабул жерде аялдарга офис кылып койсок болот артында эмне бар арыктын каа чыга турган арты жөн эле арык экен да демек а? арт жагы демек арык так очок жакты көрдүк үйдү көрдүк эми навеске өтөлү тагыраагы ушул короо мал сарай боюнча екі кабаттуу навес көріп турасыздар үстіне канча пресс батады? төт жүздө беш жүздө батат беш жүздөн ашык пресс батат демек э беш жүздөн ашык пресс батат беде пресс айланасын көріп турасыздар тунике менен тосып тосуп коюптур болгону алды жағына ашық екен. себебі бұл жақтан жактан пресс қайта кайта түшүргөнгө Бұл чеке қандай? туалет чеке ажатқана андан кейін бұл жақта осы сіздер көріп тұрғандай, ушул екі кабаттуу мал сарайдан ылдыйкы тарауы, тағырағы мал байлоочу жери узунунан ә, бетон куюлуп акур жасалган бул жагы дагы полустяжка болгон бул жагы блок. көрүп турасыздар так канча бука батат бул жерге эгер бука байласа? 11 баш бука батат э баш бука батат экен көрүп турасыздар цементтелип жасалган атайын ушул мал бағы үчүн же болбосо сиздер ушул мал қармайым деген ой болсо ага дагы мүмкүнчүлүктөрү бар так бул лоток экен а? лотогу бар а, мал кармоочу жайын көрдүңүздөр 11 бир баш бука батат экен дубалы пескоблоктон бұл жак кандай жылкы байлай турган жер окшойт э төрт жылқы батат дейді бұл жағына жылқы байлай тұрған Қысқасы мал кармаса дагы болот экен жылкы кармаса дагы болот экен бул жылкы бакчу жердин дагы айланасы пескоблок менен тосулуп үстү жабылган Бұл жер көң таштайт окшойт Агородко баяғын тип шор чыгып кетпеш үчүн чекесин цемент ә, менен тосуп ограждение кылып коюптур так короо ә, сарай боюнча маалыматты алып өттүңүздөр мына огородтогуларды эмне кыласыңар эми сатылып кетсе кала береби же жууп кетесиңерби калат ошо ошондо кийинкидам калат а так тамаша кулпунай бар экен бул кандай майскийби же быша береби күзгө чейин күзгө чейин быша берет чекеде роза гүлдөр булар биалма же кайналыбы булчу биалма кайналы кокон киляз алма шабдалы Бұл жақта болсо ортада курма өрік, қара киляз анар жакшы алыптыр а Кім э ким сатып алса дагы алып тұра бейла? Кем олса дағым барын өзі ал қалаттағы жейт так бадыриң пышып атыптыр бадириңди көрсөтүп қойын, бұл жерде мына бадириң бышып атыптыр бадыраң бышып атэкан так укроп помидор рейханго деген дагы бар екен көріп турасыздар так мына ушундай короо жай бойынша, агрот бойынша, очок жайы кыскасы ушул бука бага турган жери дагы бар екен, сөөрүсүн көрдіңіздер, эшигинин алдында бір бир көрдіңіздер. беш жарым сотик документтері так документтері документтери так мына ушул үй ээсинин өзүнүн атында үйдү көріп шықтыңыздар. Та так эми үйді үйдү канчага сатабызл кырк сегиз анбар деп атам Құлақ салып үйдің бағасы баасы мін доллар азыркы курс менен бар екен бұл қарасу районының районунун айылында жайгашкан Телман айылында жайгашкан адатта Телмандағы рекламаға чыккан үйлөр тез эле сатылып кетчү бул үйдү дагы алганга шашылыңыздар мына ушул айылдын ичинде жайгашкан мына үй сатууга коюлууда бул жерде так мектеп бөді жакта э жақта мектеп бар центрде садик бар ылдыйда болсо мелкомбинат кремльге окшогон өзүнчө имарат курулуш кыскасы таза сууну көрүп турасыздар грант бар үйдүн ичине кирген эмес э алып кирсе болобу болбойбу үйдүн ичине алып кирсе дагы болот мына ушундай кара суу районунун тельман айылынан мына ушул кундузбаев тилебалды көчөсүндөгү жыйырманчы номердеги үй сатылат баасы кырк сегиз миң доллар кеми бар чалып ә, байланышып алсаңыздар болып. үйдің ээсинин телефондорун экранға жазып қойғанмын